30 жыл баштакы Мадумаровдун жүрөгү менен бүгүнкү Мадумаровдун жүрөгүн эгер момундай кылып койсо, бул жак тунук жүрөк болсо, бүгүнкү жүрөк бүтүн жери калбаган жалаң тилик. Жалаң тилик. Ар бири келип тилип олтуруп, bir бүтүн жер калтырбай калгандай көрүнөт. Аябай чоң оор жүк, чоң кыйынчылык. Бүгүн эле кучактап турган досуң, дос деген сөздү колдонбойм мен, досум деп келип, чыгып башкача сүйлөп, сени ыңгайлуураак жагдай келип калган болсо, керек болсо тээп өтүп кетип. Мен көп көрдүм андайды. Мага көп айтышат, Мадумаровго киши жакпайт деп. Киши жакпайт эмес. Киши жагат. Ар бир кишинин жакшы жагын көргүм келет, жаман жагын өзү көрсөтөт дегендей. Келген кишиден эле жүрөгүм безилдеп калды. Абайдын керемет сөзү бар го. Таянып турган таягымдан корком дейт. Караңызчы, философия. Таянып турган таягымдан корком дейт. Бирөөнүн колуна тийсең, сен де башыма согосуң ау деп. Не деген кайгы. Абайдын да жүрөгү ушунчалык талкаланган. Ушунчалык гыдырап, не деген кайгы, не деген бир жагдайга түшкөн. Пенде эмес, адам эмес, жаны жок. Өзү ошол таянып жүргөн таягымдан корком деген деңгээлге жетиш үчүн адам деген бул дүйнөдө, бул өмүрдө не деген бир кайгылуу, көңүл калчу окуяларды өткөрүш керек башынан. Элестетип көрбөйсүзбү?